Саламатсыздарбы, сиздер көрүп жаткан Лондон BBC. Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Мен Акчулпон Койчиева. Сириялык көтөрүлүшчүлөр Хомс шаарын бошотуп чыгууда. Тынчтык келишимине шарты боюнча революциянын баш калаасы атыккан шаар өкмөттүн көзөмөлүнө өтүүдө. Намибия боюнча атай билдирүү менен тааныштырабыз. Мурунку кургакчылык учурларынан алынган сабактар өлкө келечегин аныктай алабы? Мектепке кайык менен барган кандай болмок? Сиздер менен чогуу Нигериядагы бир өзгөчө мектепке барабыз. Сириялык оппозициянын 100'ден ашуун өкүлдөрү Сауд Арабиянын баш калаасы Риядта сүйлөшүүлөрүн өткөрүүдө. Алардын максаты президент Асадтын өкмөтү менен эмдиги жылдын башында өтө турган сүйлөшүүлөрдө бирдиктүү күч болуп чыгуу. Оппозициядагы эң таасирлүү топтордун бири Ахрар Алшам тобу. Ал ортодо көтөрүлүшчүлөр Сириянын Хомс шаарынан чыгып кетишүүдө. Соңку жылдары бул шаарда көптөгөн кармаштар болуп өттү. Бирок эми Бириккен Улуттар Уюму колдогон келишим боюнча шаар өкмөткө өтүп жатат. Революциянын борбору деп аталган Сириядагы Хомс шаарында 2011 жылы президент Башар Асадтын бийлигине каршы биринчи нааразылык акциялар башталган. Эми абал өзгөрүүдө. Бийлик көтөрүлүшчүлөр менен 2 жылдан ашуун сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, натыйжада шаар өкмөттүн колуна өтөт. Бириккен Улуттар Уюму эки тараптын ок атышпоо келишимин колдоду. Айтылган келишимге ылайык, 100'дөгөн куралчандар, алардын арасында экстремисттик Ал-Каида уюмуна байланышы бар согушкерлер Хомстон чыгып, өлкөнүн түндүгүндөгү козголоңчулар көзөмөлдөгөн Идлиб шаарына кетишет. Андан тышкары өкмөт Хомстон туткунга түшкөн 35 оппозициячыл согушкерди бошотуп, ал эми айрым топторду шаарда калууга уруксат берген. Ал тапта бир нече жылдан кийин биринчи жолу курчоого алынган Ал-Вайр аймагына жардам келип баштады. Жергиликтүүлөр ок атышпоо келишимди колдогону менен кооптонуп турушат. Тургундардын бири биз чарчадык, бул келишим ишке ашса экен деп турабыз. 3 жылдан бери курчоого алындык, тамак аш тартыш болуп калды, ушул кантип болсун деп айтты. Бирок айрым активисттер бул кадамды сынга алып, аны президент Асадтын жеңиши деп баа берүүдө. Арийне өкмөт козголоңчулар менен буга окшош бир нече келишимге жетишкен. Бийлик бул кадамдар аркылуу согушту жеңебиз деген пикирде. Ал түгүл айрым аймактардан козголоңчулар куралдары менен кошо чыгып кеткен. Куралчандардын алгачкы тобу өлкөнүн түндүгүнө сапарга чыгышты. Алар 4 жылга созулган согуштан кийин талкаланган шаарды артта калтырууда. Эми өлкөнүн башка аймактарында буга окшош келишимдерге кол коюлса, тынчтык сүйлөшүүлөрүнө жол ачылабы деген суроо пайда болууда. Бүгүн Парижде Бириккен Улуттардын жетеги астында өтүп жаткан климат конференциясындагы келишимдин долбоору сунушталат. Ошондо биз келишим канчалык негиздүү экенин көрө алабыз. Жыйынга катышып жаткан өлкөлөр болсо, кимиси кандай милдетти аларын аныкташат. Климаттын өзгөрүшүнөн өзгөчө кооптонгон өлкөлөрдүн бири бул Намибия. Африка түштүгүндөгү бул өлкөдө катуу кургакчылык болуп жатат. Келерки жылдары ал күчөйт деп болжонууда. Кургакчылыктын кесепети. Күн кактап турганы менен абал мындан да начарлайт деген жоромолдор бар. Жапайы жаныбарлар бир нече чакырым басып, суу, чөп издеп жүрүшөт. Аймактагы жер эчтекеге жарабай калды. 3 жылдан бери Намибия кургакчылыкка туш болуп келет. Айдоо жерлери чөлгө айланып, мал кумдун арасынан чөп издеп жүрөт. Кургакчылык бул аймакка жаңылык деле эмес. Буга чейин бир нече жолу кургакчылыкка туш болушкан. Бирок анын мөөнөтү жана кубаты күчөгөндөй. Моника Амикари суу таңкыстыгы тууралуу сөз кылууда. Жакында эле анын 4 эчкиси чөп жок болгондуктан өлүп калган. Аларга эмне берем, дейт ал. Бул аймакты планетадагы эң чаң жер деп атаса болот. Чөлдөн чыккан кум башка аймактарга учуп барууда жана мунун кесепети Намибиядан тышкары башка мамлекеттерге, жалпы эле жер планетасына тиет. НАСА уюмунун спутниги тарткан сүрөт айтылган чаң башка аймактарга тарап жатканын айгинелейт. Климаттык өзгөрүү маселеси абалды курчутары бышык. Окумуштуулар чөлгө айланган аймакка келип айтылган чаңдын кесепетин изилдөөдө. Бул жабдыктар атмосферага канча чаң учуп жатканын эсептейт. Ал аркылуу глобалдык климатка кесепетин санап чыкса болот. Бир четинен атмосферага көп чаң чыкса, күндүн нурунан келген радиациянын деңгээли төмөндөйт. Бирок бул чаң ысык температураны жер планетасынын системасында кармап калышы ыктымал. Ал себептен глобалдык температура көтөрүлө берет.
Аймактагы сейрек жаныбарлар от таппай кырылууда. Намибиядагы абал курчуп бараткан анык. Сиздер түз эфирде BBC'ни көрүп жатасыздар, жаңылыктарды улантабыз. Орусия биринчи жолу жер ортолук деңизинде жүргөн субмаринадан ракета атып, Ислам мамлекети тобунун жайларын кыйратканын билдирди. Бул жолу соккуларда согушкерлерден Ракка шаарындагы курал жарактар кампасы, миналарды жасоочу заводу жабыркады, дейт Орусия. Чеки мунай заттын баасы соңку 7 жылда биринчи жолу 40 долларга жетпеген деңгээлге түштү. Негизинен америкалык Сланец нефтисинин рынокту ээлегенинен улам талапка караганда сунуштун өтө кеңири болгону бааларды төмөндөтүүдө. Ошол эле учурда Кытай менен Европадагы экономикалык өсүш басаңдап, мунай затты керектөө дагы кыйла азайган. Нефтинин баалары жакында калыбына келбейт деп айтылууда. Афган расмилери билдиргенде Кандагар провинциясында талиптер аэропортко чабуул коюп, 37 жөн жай адамдар каза болду. Арасында аялдар менен жаш балдар да бар. НАТОнун жана Афган армиясынын бирдиктүү штабы жайгашкан бул аэропортто согушкерлердин бири дале ок чыгарып жатканы кабарланууда. Чабуул экинчи күнү башталып, оор куралданган талиптер базага кирип келишкен. Лагостун эң эски бөлүктөрүнүн биринде 100 миңден ашуун адам жашайт. Макоконун балыкчылары шаардын жээктерин байырлайт. Бирок бул жакта жаш балдарга жакшы келечек сунуштаган, адаттан тышкары мектеп иштеп жатат. Жергиликтүүлөр бул аймакты Чакан Венеция деп атап коюшат. Бул өспүрүмдөр балыкчылардын балдары. Демек алардын турмушу деңизге байланган. Бул коом жакырчылыкта жашап келгени менен өтө эмгекчил. Эми экономикалык абалды өзгөртүүгө жол ачылды. Макакодо биринчи жолу калкып турган мектеп салынып, балдарга ар кандай мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Мектептен балдар билим алып, келечекте кыялын ишке ашырууга умтулушууда. Мисалы, бул бала адвокат болуп, адам укуктары үчүн күрөшөм дейт. Ал эми бул өспүрүм мен бизнесмен болгум келет, көп акча тапкым келет деп айтты. Бул мектепти Ноа негиздеген. Ал үй бүлөсүндө биринчи болуп билим алган. Менин жолум бар экен, билим алдым. Бул биздин коомдо адаттан тыш көрүнүш. Үй бүлөдөгү 22 баланын эң кичүүсүмүн. Жана менден башка эч ким билим алган жок. Түшкү тыныгуу, балдарга тамак келди. Бул чакан коомчулук билимдин маанисин түшүнүп биригүүдө. Эми спорт жаңылыктарына кайрылсак. Чемпиондор Лигасында Манчестер Юнайтедтин тренери Луи Ван Гал команда Волсбургка кандайча 3-2 менен утулуп калганын түшүнө албай турам дейт. Эми тайпалык баскычтан 3-үнчү келип, Юнайтед Чемпиондор Лигасынан Европа Лигасына түшүп калды. Ошондой эле Кристиано Роналдо тайпалык тепкиште 10 ашуун гол киргизген биринчи оюнчу болду. Ал 4 жолу гол киргизген беттеште Реал Мадрид Малманы 8-0 менен уткан. Бүгүн болсо эмки баскычтагы 5 орун үчүн таймаштар болот. Челси, Арсенал, Порто, Рома, Валенсия жана Леверкузентин өтүүгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Арсенал Олимпиакасы менен ойнойт, өтүү үчүн 2 гол менен утушу керек. Челси болсо Порто менен беттешет. Эл аралык бокс федерациясы Тайсон Фьюрини оор салмактагы дүйнөлүк чемпион титулунан ажыратканын билдирди. Тайсон бул наамды ноябрдын соңунда Владимир Кличканы утуп алганда алган эле. Бирок ал федерация тандаган мушкер эмес, Кличка менен кайра беттешүүгө кол койгон соң наамынан баш тартууга мажбур болгон. Жаңылыктардын соңунда Ватикандагы ыйык Питер базиликасына түшүрүлгөн сүрөттөрдү көрсөтөлү. Музыка жана жарык менен коштолгон шоуда дүйнөдөгү көрүнүктүү сүрөтчүлөр тарткан фото сүрөттөр көрсөтүлдү. Бул шоу Парижде өтүп жаткан климат конференциясы менен дал келүүдө. Католик чиркөөсү мунусу менен айлана чөйрөнү коргоого абдан ынтызар экенин көрсөткүсү келет. Берүүсү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчолпон Койчиева, саламатта болуңуздар.